Саламатсыздарбы урматтуу кесиптештер, мен Абдубап Айжан Алмуратовна, Сапат эл аралык билим берүү мекемесинин Ош шаарындагы Алымбек Татка Кембридж филиалынын академиялык координатору. Мен бүгүн сиздерге ушул мугалимдердин кызматташтыгынын өнүгүүсүнө түрткү болгон жана окуучулардын мыкты билим алуусуна скаффолдинг берүүнү үйрөткөн Lesson Study ыкмасы жөнүндө маалымат бөлүшкүм келип турат. Бул Lesson Study ыкмасын биз кантип жүргүздүк жана кандай жыйынтыктарга жетиштик, мына ушуларга токтолуп өтөм. Алгач биз ушул биринчи чейректин жыйынтыгы менен билим сапаты төмөн көрсөткүчкө ээ болгон бир классты тандап алдык дагы. Ошол класстын окуучуларынан биз англис тили билүү деңгээлин аныктап пред-тест өткөрдүк. Андан кийин ошол окуучуларга кандай форматтагы тапшырмалар жагат, кандай сабактар кызыктуу, ошолорду аныктап алыш үчүн биз окуучулардан сурамжылоо жүргүздүк. Ошолордун натыйжасында ушул класска англис тилдүү предметтерден сабак берген мугалимдер биргелешип свот анализ жүргүзүп, бирдиктүү стратегияларды тандап алып, биз сабактарды пландаштырдык жана өтүп баштадык. Сабактарды ар бир сабак өтүлгөндөн кийин окуучулардан анкета алынып, аларга сабактын кайсы жери кызыктуу болду, кайсы тапшырмалар татаал болду, мына ошолорду аныктап алып, улам ар бир сабакты өзгөртүп, толуктоолорду киргизип, биз биринчи циклды аяктадык. Биринчи циклды аяктагандан кийин биз окуучулардан кайрадан пост тест алдык. Алардын чейректик жыйынтыктарын биринчи чейрек менен экинчи чейректи салыштырдык. Мына ошентип биз жакшы бир жыйынтыкты көрө алдык. Ал эми мугалимдерде болсо алардын өздөрүнүн педагогикалык ишмердүүлүгүндө жакшы бир методикалык тажрыйбаларга ээ болушту. Мугалимдердин ортосундагы кызматташуу күчөдү. Алардын бири бирине болгон ишеними, бири бирине болгон колдоосун дагы биз көрө алдык. Ошондуктан биз Lesson Study ыкмасын баарыңыздарга сунуштайбыз жана 24-25 апрелде Ала Тоо университетинде өтүүчү чогуу окуйбуз, чогуу өнүгөбүз аталышындагы эл аралык конференцияга баарыңыздарды чакырабыз. Өлкөнүн ичиндеги баардык мугалимдер катыша алат.